Жаңы вокзал анча эмес экен, уборный бирөө экен. А жаккан жок, башы жетпей турат. Көп түшүнө албай атабыз, чуук экен. Бүтүрүп туруп алып келсе, сонун эле болмок. В Бишкеке полностью закрыли западный автовокзал. Вот так сейчас выглядит это место. Некоторые таксисты до сих пор ждут пассажиров на закрытом автовокзале. Они отказались комментировать, заявляя, что приехали забрать тех, кто, не зная, приходит сюда. Пожаловались продавцы, которые остались там и не знают, куда им идти. Айтпай деген кечээ мурдагы күнү, 23-күнү жаап салды. Биз эми каяка барарыбызды билбей отурабыз. Бала чака менен ушул жерде багып, ушул жерде тирилик кылып атканбыз да. Эми монча товарды каяка алып барарыбызды билбей атабыз. А это уже новый автовокзал, расположенный на пересечении улицы Алматинской и объездной трассы. Отсюда автобусы уезжают в Иссык-Кульскую и Нарынскую область. Жаңы вокзал кандай экен? Көнбөй атабыз кичине. Көнөбүз эми. Көнөбүз эми кичине. Калп айтканда болобу, тиги алыстан келгендер, Арча Бешик, Ак Ордо деп, Ак Өргө жактан келгендерге бир аз кыйынчылыктар болуп атат элге. Бизге эмне, бизге бияка көчкөн жакшы да, келебиз, төгөбүз, четинен кетип калабыз, эч ким шаарды аралабайбыз жакшынакай. Бияктын эмне, бияктын кемчилиги уборный бирөө экен, жетишпейт. Магазин бирөө жетишпейт, ашкана, мойка. Айылдан келген балдар, например, кечинде келет. Кечинде айылдан бир саат 7де, 8де чыккан машина бияка 11, 12де кирип келет. Ал келип машинасын жууп, тазалап, эртеси рейске даярдаш керек да. Биякта мойка жок, жатакана жок. Ошол көйгөй бар экен, ошон бир аз кемчиликтер. Бирок жакшы. Жакшысы жакшы эле. Бизге водитель үчүн, мисалы, шаардын ичинде жанакы пробкадан кичине азыраак болуп атпайбы, жакшыраак. Жерге оңой түшүрүп кеткенге, бирок элге кыйын болуп калып атат да, мисалычы. Бизге бул жер туура эмес деп мен ойлойм. Хотя бул Алматинскийде, мисалы, чекиш ата бош жатат, ошол жерге эле алып барып койсо болот болчу. Бир чогуу келгенде бул жерде деген вокзалда бар машина, бул автобустар келип бурулуп токтой албай атат, көрүп атасыздар. Эл көбүнчө жакшы эле болчу деп болот. Айдоочуларга бизге биякта жатакана жок экен, тамак ашы жок экен, условия жок экен да. Бүтүрүп туруп алып келсе, сонун эле болмок. Жаңы вокзал анча эмес экен. Обслуживание жок экен азыр пока что. Бирок эми жакшы эле болот го дейм. А жаккан жок, башы жетпей турат. Порядка жок болуп атат. Бул жерден автобуска түшүп кетесиңер деди эле, автобус жок. Эмне, кайсы ачып билбей башыбыз айланып калды. Көп түшүнө албай атабыз, чуук экен. Бияк эми адашып атабыз кичине. Көлгө каяка кетет элек деп жаңы келдик. Алыс болуп атат. Маршрутка эме шопурлар оңой менен жооп бербей атат. Кайсы номер келет? Өзүбүздүн вокзалга көнүп алган жаныбыз жаман кыйналдык. Көнөбүз да эми, көнбөгөн каяка бармак элек.